Кимге экен? Аллага таандык. Аттахияту лиллахи вассалавату ваттайибату деп пайгамбарыбыз биринчи саламдашкан. Ассаламу алейка аюхан наби ва рахматуллахи ва баракату деп Алла Таала пайгамбарыбызга салам айтып атат. Алла Таала пайгамбарыбызга саламын жолдоп атат, рахматын жолдоп атат, берекесин жолдоп атат. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам Алланын саламын укканда, рахматын, берекесин укканда: «Ассаламу алейна ва аля ибадиллахи салихин». Ошол жерде дагы сиздерди, биздерди унутпай, Алла, сенин саламың бизге жана салих бенделериңе, кыямат күнгө чейин келе турган ошолордун баарына болсун деди да. Мынакей, бул сүйлөшүү, диалогду көргөн периштелер, уккан периштелер: «Ашхаду ан ла илаха иллаллах ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулу» деп булар күбөлүк беришти. Биз күбөлүк беребиз, Алла Тааладан башка сыйынганга ылайыктуу зат жок жана Мухаммад Алла Тааланын кулу, элчиси депчи. Ушунчалык бул диалог, сүйлөшүү жагымдуу болгондуктан, сиздерге, биздерге намазда аттахиятты Алла Таалам берип койду да. Мынакей, демек, ар бир аттахиятты окуганыбызда ушуну биз эстешибиз.